Өзүңүздөрдүн Ош шаарыбыздын тургундарына кол сунуп турасыздар. Ошондуктан Ош шаарыбыздын тургундарына кол сунуп турасыздар. Ошондуктан сиздердин кылып жаткан, берип жаткан иш, жасап аткан иш аракеттериңиздер үчүн Ош шаарынын мэри Сарыбашев Таалайбек Насырбековичтин атынан, мэриянын жалпы жамааттын атынан, жеке өзүмдүн атыман ыраазычылык билгизем. Мына бүгүнкү күндө урматтуу аймактык башкармалыктын жетекчилери, мына Дос Кредо банктын банк бүгүнкү күндө биздин Ош шаарына 1000 аз камсыз болгон үй бүлөлөргө 1000 пакет даярдап кетиптир азык түлүктү. Ошондуктан сиздерден сураныч дагы, талап дагы болсун, жана жогоруда дагы чогулушта көрдүңүздөр мэр менен биргеликте. Ушул берилген ишкерлер тарабынан, банктар дагы башка бирөөлөр тарабынан берилип жаткан азык түлүктөр өзүнүн дарегине максаттуу жетсин деп сиздерден суранабыз дагы, и талапты дагы кылабыз. Ошондуктан бүгүнкү күндө мына банк бизге, Ош шаарынын мэриясына, жетекчилигине ишенип, бизге келип тапшырып олтурат. Түшүндүңүздөрбү? Бул биз үчүн аманат. Аманатты кыянат кылбай жакшы кылып жеткизелик. Болбосо өздөрү деле берип койсо болот. Башка жерлерде деле көрүп атасыздар, колунан келген ишкерлер өздөрү таркатып атат. Биз дагы суранып атабыз ошо ишкерлерден, ушу через мэрия берсеңер, биз ыраазычылыгыбызды билгизелик и ошол бир координация кылып берелик депчи. Ошол үчүн дагы ошол айтканды четке какпастан мына банктын жетекчилиги келип бизге ушинтип кол сунуп отурат. Ошондуктан МАПтын жетекчилери, силерден сураныч, жакшы максаттуу жеткизиңиздер жанагы алып келген тизмелер боюнча. Берип аткан жардамыңыздар үчүн дагы бир ирет терең ыраазычылык билгизебиз. Дайыма элибизде, жерибизде өсүп өнүгүү болсун, тынччылыкта көрүшөлү. Бул илдеттен эгер ушинтип бир биргеликте ынтымакта болсок, тез чыгып кетебиз деген терең ишеничтебиз. Баарыңыздарга чоң рахмат, тынччылык болсун. Ыраазычылык билдирип кетем. Мына Ош шаарынын мэриясына, комендантка, штаттын иштеп аткан кызматкерлерине, постто турган кызматкерлерибизге, медиктерибизге өзгөчө ушу күнү түнү дебей өзүлөрүнүн иштерин аткарып, эл үчүн өзүнүн иштерин кылып келатат. Чоң ыраазычылык билдиребиз. Эми ушу биз алып келген азык түлүк продуктылары аз болсо дагы баягы ар бир үй бүлөгө, ошо 1000 үй бүлөгө деп алып келинди. Ошо ар бир үй бүлөгө бир 2-3 күндүк болсо дагы бир азык түлүк болот го деп эсептейбиз. Ошо бул азык түлүк продуктылары ошо Дос Кредо банктын атынан жана ошондой эле Түлеев Нариман Ташболотовичтин атынан жана үй бүлөсүнүн атынан кабыл алып калыңыздар.